Европа өлкөлөрүндө болсо майрам маанай азыр кызуу күчүндө. Рождество майрамынын алдында даярдыктар кызып, көчөлөр базарга айланган. Айтмакчы, европалыктар кыргызстандыктардан айырмаланып, жаңы жыл тоосуда майрамдык дасторконго эмес, көңүл ачуу айрыкча саякатка көп акча коротушат. Швейцариянын Лозан шаарындагы майрамдык маанайды кесиптешим Манат Сулайманова сүрөттөп берет. Ысык Глитвейн шаар ичи толгон түстүү таттуулар, киосктор, жана бул ушул маалга келе турган туристтер, ал эми жана менин артымда сиздер көрүп жаткандай тамдын бооруна тартылган түстүү жарыктар, мына булардын баары Европада Рождествонун башталышынан кабар берет. Швейцарияда дагы бул майрам башталды, негизги майрам. Майрам негизинен кечинде башталат, кечки саат 6-7лерде шан шөкөт болсо ушундай жарык берүү менен старт алат. Крисмас жарманкесине жаш кары деп келишет. Шаар жумуктогудай жасалгаланып, дүкөндөр өзгөчө кардарларды тартуунун аракетин көрүшөт. Имараттардын сырткы келбети кимди болбосун кайдыгер калтырбайт. Бул өзүнчө эле расмий эмес таймашты билдирет. Зергерлер, колун өрүүчүлөр, ашпозчулар колунан келген оокаттарын дал ушул маалга сатыкка камдашат. Гаэль кыштын ызгаарынан да жумуштан да коркпойт. Ысык виносун сатуу үчүн ал атайын Франциядан келген. Жылуу чыптама менен жумбай пак кийип алган Гаэль ишин 5 жума жүргүзөт. Бир кечте эле 40 литрге чейин глитвейн сатат. Кумшекер, ак вино, анан негизгиси чөптөрдү кошом. Анан 1 саат кайнатам. Ал эми ар бир сатуучунун сыры ойдон калат да. Дем алыш күндөрү глитвейн албетте көп ичилет. Ал үчүн атайын ашыкча жасап коем. Жакшы, өтө жакшы соода жүрүп жатат. Ал эми жумуштан чыгып, көчө кыдырып, эс алууну каалагандар суукка тоңуп, үшүп деле кетпейт. Себеби шаардын ар кайсыл жеринде мындай ысык глитвейн саткан 150 киоск бар. Баса мындай жарманкеде европалыктар менен катар казакты деле жолуктурсаң болот. Алардын бири Жанат. Швейцарияда 3-чү ирет жаңы жыл тоосууда. Майрамдык жарманке башталары менен сөзсүз бул жакка келет. Европалыктардын жаңы жыл алдындагы шан шөкөтүн өзгөчө жакшы көрөт. Канча мына жерде ишимдик ичип да, канча жеп жеп да мас болуп жаткандар, бири-бири менен согусуп, төбүрөсүп жаткандар көрмейм сондай. Өтө культурно. Булар өздөрү менен өздөрү жыйнала салат, балалары менен кыздары менен келе салат. Bir-iki dostlarını çağırasap, öşürdeki bir kişkendey segilderi salat çıkar endi, şöp şalan. Bir kişkendey vinonu aşatta, sonымен kadimgidey әңгімелесіп тұр. Біздің тағамдар оған жатпайды енді. Бізде қонақ шақырғанда, bir жерге барсаңдар, обязательно стөл толып тұру керек. Дастархан ырысты болу керек, дастархан мол болу керек. Базардан жөндөк куру кол кетүү мүмкүн эмес. Таттуу-паттуу колго жасалган кооз сувенирлерди көбүнчө белекке сатып алышат. Туристтик компаниялар Крисмаска карата Европанын ири шаарларына саякатты уюштурушат. Абакаттанууна болгон баа бул маалда адатта 2-3 эсеге кымбаттап кетет. Ага карабастан көчөлөрдө туристтердин болуп көрбөгөндөй агымы байкалат. Айтмакчы, Швейцариядагы бир эле шаарда мындай майрамдык базардын ачылышына бир эле айда 500 000 франк жумшалса, түстүү анимация фестивалына дал ушундай эле каражат сарпталат экен. Бирок шаардык казына сарпталган каражатка көп кейбейт. Себеби майрам бүтөөрү менен ижара салыктан түшкөн киреше бат эле толукталып калат. Sur 2 endroits, donc c'est le grand marché couvert de Saint-François. Өзүнүн товарын сатам деген сатуучу толтура. Мэрияга келип кезекте туруп келишим түзөт. Бул жылы шаар боюнда 150дөн ашык киоск орноду. Киосктор менен ресторандардын ээлери мэрияга ижара акы төлөшөт. Крисмас деген чоң долбоор. Албетте бул европалыктардын салты, бирок экинчиден туристтерди чакырып казынага түшкөн салыкты көбөйтүүдө. Шаар жетекчилери каражатты бул майрамдан аябайт. Тескеринче, колдон келишче кызыктуу өтүшүнө кам көрүшөт. Жаңы жылга караганда Крисмас Европада кеңири белгиленет. 24 декабрда майрам жыйынтыкталып, жарманке жабылып, көпчүлүк кышкы эс алууга тарайт.